Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Урматтуу мекендештер, баарыңыздарга пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдан бир белек. Анас ибн Малик радыйаллаху анху айтат, пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам мындай деген: качан Алла Таалам ушу жерди жаратканда, жер токтобой эле кыймылдап турган. Ошондо Алла Таалам тоолорду казык кылып кагып салган. Токтоп калган. Периштелер таң калган тоонун катуулугуна, күчтүүлүгүнө. Анан сурашкан: "Я Алла, шу тоодон дагы катуу жараткан махлугуң барбы?" дегенде, "Ооба, темир" деген. Анткени темир тоону кесет экен да. "Шу темирден дагы катуу жараткан махлугуң барбы?" деп сураганда, "Ооба, от" деген. Көрсө от болсо темирди эритип коет экен да. "Оттон дагы ушу катуураак, күчтүүрөөк жараткан махлугуң барбы?" дегенде, "Ооба, суу" деген. Суу отту өчүрүп коет экен. "Суудан дагы катуураак, күчтүүрөөк махлугуң барбы?" дегенде, "Ооба, шамал" деген экен. Шамал анткени сууну учуруп берет экен. Шамалдан дагы күчтүү, шамалдан дагы катуу, кубаттуу махлук жараткансыңбы дегенде, "Ооба" деген экен. Ал кайсы десе, адам баласы качан оң колу менен берген садаканы сол колу билбесе, мындайча айтканда калыс Алла үчүн берсе, ошол шамалдан да күчтүү деген экен. Урматтуу туугандар, бул хадис Тирмизи шарифте келет. Мына ушундан улам баарыбыз көрүп атабыз. Дайыма кайрымдуулукка колубузду тартпайлы, наоборот ачайлы, жумбайлы. Кайрымдуулукка элибизге канчалык биз берешен болсок, Алла ошончолук казынасын төгүп берет. Келиңиздер, жараткан Алла субханаху ва тааланын неаматтарын бейбечаралар менен чогуу бөлүшөйлү. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуh.